Казакстанда президенттик шайлоо күнү митинг болуп, ага катышкан 100 адам кармалды. Казакстандын ички иштер министрлигинин биринчи орун басары Марат Кожаевдин айтымында кармалгандардын арасында бүгүнкү иш-чаранын уюштуруучулары жана активдүү катышуучулары бар. Анын айтымында Нур-Султан менен Алматы шаарындагы бийликти жаман көрсөтүү максатында болуп жаткан нааразычылык акцияларына тыюу салынган жана каттоодон өтпөгөн экстремисттик уюм уюштурду. Өлкөнүн ар тарабында добуш берүү өз калыбында жүрүүдө, бирок сырткы күчтөр таасир этип жаткан мындай митингдер билинбей өтүп кеткен жок, деди орун басар. Эске салсак, бүгүн эгемен Казакстанда 6-чы ирет президенттик шайлоо болуп жатат. Анда президенттик тактагы 7 талапкер ат салышууда. Ал эми коңшу өлкөнү 30 жыл башкарган Нурсултан Назарбаев президенттик кызматтан 19 март күнү өз чечими менен четтеген.